Кучкордун жайлоосунан чабандын баласы кармап алган мадыл жаратылышка коюу берилди. Бул жапайы жырткыч ачкачылыктан абалы оорулуп кеткендиктен өлүп калуусу ыктымал болучу. Ал Ысык Көлдөгү жаныбарларды калыбына келтирүү борборунда ветеринардык текшерүүдөн өткөрүлүп, өзүнө келгенден кийин табиятка коюу берилди. Мадылды көлдөн Кочкорго чейин атайын жасалган тордун ичине жеткиришти. Анын ичинде жырткыч кадимки үй машыгындай сезилди. Эки жума адамдар менен аралашып калгандыктан бы айбат тили көрсөткөн жок. Мадыл Кочкордун Мадияр жайлоосунан кармалгандыктан көнгөн жерине кое берилди. Тоонун башына унаа барбагандыктан адистер жырткычты капка салып кармалган жерине жеткиришти. Башта мышыкка окшошуп аткан мадыл каптан чыккандан кийин кадимки жырткычка айланды. Өз аймагына келгенин тойдуу айтор кере-кере дем алгандай, тааныш жерге келгенин сезгендей болду. Ананда бир караганда басканы илбирс менен сүлөөсүнгө окшош. Жемге чыкканда жырткычтар аңдып баскандай, шыбыртын билгизбей кадам жасады. Жайлоонун коюн колтугун жакшы билгендиктен би 10 метрден кийин эле таштын коңулуна кирип кетти. Жаратылышка кое берилген мадыл мына ушул таштын астына кирип кетти. Бул жакта суурдун ийини бар. Негизи эле ушул мадылдын өзүнүн ийини болбойт. Алар таштын коңулдарында же суурлардын ийиндеринде жашайт. Мал чарбасы өнүккөн сайын булардын жашоо тиричилиги ареалы кыскара баштагандагы барган сайын бийиктик алкактуулугунун жогорку жагына өтө баштады да. Эркиндикке чыккан мадылдын сүрүн көргөндөр аны 12 жаштагы бала кантип кармаганына таң калышты. Ал манулду сыйыртмак менен кармап, боз үйүндөгү кадимки эле эт сактаган тордун ичинде кармаган. Иттер келип жүрүп калганда ушул жакта кой жайып жүрдүң беле? Ушул жакта жайып жүрүп алган. Бер жакты карасам анын бер жак таштын түбүндө мышык жатыптыр. Анын жиптин жамаштыктын жиби менен эмени ошо мышыкты мойнуна салып анан бир тартып жамаштыкка салгам. Адистердин айтымында мадылдын алын иттер алып койгондуктан бул башта өтө алсыз болуп арткы бутун сүйрөп басчу. Ал 2 апта ветеринар жана адистердин көзөмөлүндө болуп сары чычкан менен багылган. Манулду эркиндикке кое берүү, жаратылышка аяр мамиле кылуу, колго тийген жаныбарды өлтүрүү туура эместигин жергиликтүүлөргө түшүндүрүү акциясы менен коштолду. Бул жеткинчектерге жакшы эле таасирин тийгизди көрүнөт. Мышыкка окшош. Окшош. Кулагы кичинекей, бирок кулактары айырмасы жок экен да. Кулактары кандай болот экен? Чоң. Мышыкпы же мышык эмеспи? Мышык эмес. Эмне анан? Мадыл. Эскерте кетсек, кызыл китепке кирген бул жапайы жырткыч жаныбардын так саны белгисиз, бирок саны илбирстен да аз. Адистер болжолдуу түрдө 100 жакын деп болголошот. Гүлнара Касымбекова, Чыңгыз Жумагулов, Коомдук 1-канал, Кочкор району.